Сол арабтардың бірімен ерегісіп қалдым сол жерде. Мен айттым: «Сендер дұрыс мұсылман емессіңдер сендер», – дедім. Сөйтіп едім, мен сендерді аузыңа қарап сөйле деді. Қай жаққа қарап сөйлесең, сендерден дұрыс адам емессіңдер сендерден. Неге деді. Біз кешегі 73 жыл орыстың қол астында жатқан халық едік. Дінінен, шариатынан айырылған халық едік. Егеменді ел болғаннан кейін, ойбай, бәріміздің еңсеміз көтеріп, мешіттеріміз ашылып, енді оған ұстаздық қылатын, имамдық қылатын адам болмағаннан кейін, сендердің жұрттарыңа жібердік. Осы жердің бәрі пайғамбардың жұрты ғой, ансарлардың жұрты ғой деп, Құран шыққан жер ғой деп жібердік. Сендер бізге не қайтардыңдар? Сендер біздің келген балдарымыздың барлығын өзімізге дұшпан қылып қайтардыңдар ғой. Сендер мұсылмансыңдар ма дедім. Еврейлер бір жылда 9 триллион доллар ажыратады, 9 триллион. Христиандар 33 миллиард доллар ажыратады мұсылмандарды бір біріне дұшпан қылу үшін. Міне, осындай соқыр маңқұрттарды біздің ішімізге түсіріп қояды. Е, айтсаң, сөз түсінбейді. Мен айттым: «Сендер, – дедім, – Алланың дұшпанысыңдар сендер», – дедім. Бейшара жаңа қарап жылады. «Сен өйтіп айтма, – деді, – біз көреміз», – деді. Мен айттым: «Несін көресің?» – дедім. «Кашасын шығарып бітірдің ғой Қазақстанның», – дедім. Біреу барады да, қолын бетіне сүрсе, бұл кәпір, Құран оқыса, кәпір. Е, ашыған тұқымнан шөже шықпайды. Арабстанға барасың ба, Меккеге барды, Замзамға басын тығып қоясың ба, ол ашыған тұқым, одан шөже шықпайды. Біз өздігімізді білуіміз керек. Біз басшысыз емеспіз, біздің басшыларымыз болған, бабаларымыз болған, ер жауынгер халық болғанбыз біз. Енді келіп татардың, өзбектің арқасынан шұбырып жүрейік енді бәріміз. Енді бәлкім Аллахтан ынтымақ, бірлік сұрайық. Бізде ынтымақ, бірлік болса, иншалла, біз үлкен дәрежеге. Сол үшін, ағайындар, Аллахтан көп истиғфар қылайық, Аллахтан сұрайық. Амин. Раббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан. Аллахым, елімізге тыныштық берген. Аллахым, елімізге бірлік берген. Аллахым, елімізге тыныштық берген. Аллахым, елімізге бірлік берген. Елбасымызға, дін басымызға хидаят берген. Елімізді иманмен, исламмен басқарып тұрады, Аллахым, нәсіп еткен. Аллахым, бұл өңірлерде, я Раббал алым, уламалар, қари, құралар шығуын нәсіп еткен, я Раббана Карим. Ва саллаллаху таала Мухаммадин ва аля алихи ва саллам. Рахматуллах.